Салам, достор! Мен жөнөткөн же болбосо мен описанияга койгон ссылка аркылуу киресиздер дагы, Binance'тан сиздер бул жакта жаңы айдын башталышына карата жаңы белектер берилип жатат, ошолорду алсаңыздар болот. Эгерде Binance приложение бар болсо, анда «Приложение» дегенди басып, ушул жерден «Открыть» кыласыздар. Андан кийин бул жерде «Получить» деген баскыч чыгат. Ошол «Получить» дегенди басып, өз белегиңиздерди алсаңыздар болот. Жана ошондой эле «Поделиться» кылып, ошол QR кодду же болбосо ссылка аркылуу поделиться кылып, кошумча дагы бул жактан доллар иштесеңиздер болот. Бунун баардыгы акысыз түрдө болмокчу. Ошондуктан азыркы учурда бул жерден кирип туруп, сөзсүз түрдө жасап алып коюңуздар. Кандай кирсеңиздер болот? Башкача дагы бир варианты: бул главный экранга келип туруп, могул чекедеги турган тыйын кармаган баскычты басабыз. Анан «Получите до 25 монета» деп турат бул жакта. Ошол монетанын ичине киребиз. Андан кийин мен жазган кодду бул жерге копиялап келип койсоңуздар же болбосо ручной туура кылып терип, вставить этип койсоңуздар, дагы кошумча монета ала аласыздар.